Намаздын арасында дагы, урматтуу мусулман, Рамазан айында түнкү намаздар. Юсуф алейхисалам бала атасы Якуп жоготуп койгон кезде, бир туугандар алып барып кудукка ыргытып келген кезде, Якуп алейхисалам эмне дейт? Якуп эмне дейт? Кайгы капам менен арыз муунумду кимге айтам? Раббыма, Аллах Таалага айтам. Ишиң чечилбей жатабы, жумушуң жүрбөй жатабы, соодаң болбой жатабы, балаң сени сыйлабай жатабы, ооруп жатасыңбы, дартыңа даба таппай жатасыңбы? Түнкү эки рекет намаз оку дагы, башыңды саждага коюп, дардыңды Аллах Таалага айт. Бетте Якуп пайгамбар Аллах Таалага шикаят арызымды айтам деген го. Арызыңды бирөөгө, айыл өкмөткө, депутатка же акимге эмес, арызыңды кимге? Жараткан Аллах Таалага айткын. Ата ибн Рабах деген улуу сахаба, Ата ибн Рабах, түнкү намаз, урматтуу мусулман бир тууган. Ата ибн Рабах, бүгүн азыр шам болду. Шам нечеде окудук? 8де окудук. Баамдат канчада болот? 5те болот. 5тен 8гече канча саат? 8 саат, 9 саат. Эми караң, Ата ибн Рабах түндү үчкө бөлөт экен. Өзү, апасы, өмүр жолдошу. 8 саат дей турган болсок, ошонун 2,5-3 саатыны түнү менен уктабастан үйүндө энеси намаз окуйт экен дагы, жатар кезде келинди тургузат экен, келин, тур деп. Экинчи бөлүгүн дагы 2,5 саат, 5 саатка чейин келини тахажжуд окуп, Аллах Таалага жалбарып чыгат экен. Кийин келин жатар кезде түндүн үчүнчү бөлүгүндө Ата ибн Рабахты тургузуп, эми сен оку дейт экен. Эмне үчүн? Биз асмандагы жылдыздарга караган сыяктуу, периштелер тахажжуд, түнкү намаз окулган үйлөрдүн нуруна карайт экен. Үйүбүздүн нуру түнү өчүп калбасын деп, түндү үчкө бөлүп, өмүр жолдошу, энеси, үчөө үчкө бөлүп окуйт экен. Кийинчерээк энеси каза болуп калгандан кийин аял айтат: өмүр жолдошум, эми, дейт, түндү экиге бөлөбүз, дейт. 8 саат болсо, 4 саат сен ибадат кыласың, 4 саат мен ибадат кылам, дейт. Кийинчерээк аялы каза болуп калды. Урматтуу мусулман бир тууганым, Ата ибн Рабах аялы каза болгондон кийин эмне кылды? Эми түндү толук өзү окуй турган болду. Канча жыл, билесизби, урматтуу мусулман бир тууган? Ата ибн Рабах өмүр жолдошу каза болуп калгандан кийин 20 жыл түндү таң аткыча намаз окуп чыгыптыр. Үйүмдөн периштелерге көрүнгөн эмне нур өчүп калбасын деп. Баарыбыздын башыбызда түйшүгүбүз бар экен, өзүбүзгө жараша проблема бар, туурабы? Биздин баткендиктер айтып коет, бир кем дүнүйө дейт. Дайым бир кем дүнүйө, дүйнөдө бир бар кемчилигиң бар да. Эмне болбогун, кайра жетпегин.